2018'den beri турган бирөөдүн очередini мага уступка кылып берген да. Мына 1 айда аласың деп уступка кылып берген. Адан бери 1 жыл өттү. Жок, үйдө жок, же акчадан жок, же булар жооп бербейт. Биздин договордо эч жеринде жазылган эмес, моунча айда, моунча числодо үй алып беребиз деп. Баары кезек менен болот. Бул нерсе договордо көрсөтүлгөн эмес. Бул 8 ай, 1 жыл деген нерселери ошол кезде пандемияга чейин биз ушул убакта алып берип атканбыз. То есть үй жок да бизде азыр. Ошон үчүн чыгып атабыз да, үй жок болгон үчүн. Мен 923 миң төккөм бул компаниягачы. 2,5 миллионго турган 2018'den beri турган бирөөдүн очередini мага уступка кылып берген да. Мына 1 айда аласың деп уступка кылып берген. Адан бери 1 жыл өттү. Жок, үйдө жок, же акчадан жок, же булар жооп бербейт. Ошол бойдон эле жүрөбүз. Үйүңүз канчага баланды эле, анан кийин 2,5 миллионго так айтсаңыздар, что бул эмеде кетсин да, аттар названиясы айтылыпчы. Биринчи турак жай кооперативи. Мен 2,5 миллионго турган. Мен турган эмес, мен качайын бирөө турган. 3 жыл күтүп ал акыры немеси түгөнгөндө анан буякты эме кылган мага өткөрүп берген да. Мага 1 айда аласың, протоколго кирген. Бул үй 1 айда аласың деп. Фактически мен аз үй алгандардын катарындамын, бирок үйдө жок да мендечи. Бу жерде очеред бар, очередти карасаңар үй алгандардын катарындамын да менчи. Бирок үйдө жок. Демек сиз үйдү алды деп жазып. Үйдү алды деп жазып койгон, бирок мен Баштапкы төлөмү канча болгон? Негизи кандай келишимдер менен? баштапкы төлөм ошо Абдикар деген киши эме кылган төккөн, мен ошо кишиге төлөп бергем да. Төлөп бергенден кийин мына 1 жылдык немесин төлөп берсең, процентин мына үй алгандан кийин жеңилдик болот, сага 1 жылдыгын төлөп бердиң. Мен ол кишинен алгандан кийин 1 жылдык акчасын дагы төлөп бергем да буларгачы, жок үйдүн акчасынчы. Ошо жалпы сумма меники 923 миң төккөм да мен бул компанияга. Канча жыл болду? Ал киши 2018 канчада турган кийин мага 1 жыл болду. Ал кишиден алганыма 1 жыл болду. Талаптарыңыздар эмне болот атасыз? Эми талабыбыз үйлөрдүн баасы эки эсе көтөрүлдү азыр адам берчи. Эми биз үй жок да. Эми булардан үмүт үзүлдү, үй жок. Эми ошол акчабызды эле кайтарып бер деп эле талабыбыз ошол. Акчабызды эле толук кайтарып бер, болду. Биздин башка талабыбыз жок да. Биз ошондо болгонбуз да. 2019-жылы 18 февралда төккөм 31%, 465 миң. Ошодон бери мына 3 жыл өттү, же үйдөн жок, же үйдөн жок. Эч нерседен кабар жок, жүрөбүз ушу. Барбаган жерибиз калбады, арыз эле жаздык, аягын эле кылдык, буягын эле эч майнасы жок ушу. Акчабызды эле картарып берип койсо эле макулбуз, биз ошого ыраазыбыз. Башка вариант эле калбай калды. 465 миң төккөм. Аз барыңыздар, арыз жазгансыздар. Жазган. Күтүп атасыздар. Эми жыйынтыгы жок го, эми билбейм, эми жыйынтыкты эле билинбей атат. Биз киргенбиз, эми кайсы бөлүм экен бир аял киши ошол Мэрдин орун басары деп айтышкан да. Мэрдин орун басары окшойт, келип бизди залга отургузуп айтты, ошол биз эмеге беребиз, ГОУДга барасыңар деп, ошол ГОУДга келип арыз таштадык. Шундан бери жүрөбүз. Мына ГОУДга келдик. 20 күн узартып койдук деди, 20 күн дагы күттүк. Анан кече мына Бердияр председатель ошол Бишкектеги кече келген эле. Биз бүгүн келсек жок, мына кетип калыптыр да. Эч кандай бир маянып чыкпай атат да. Мен өз чоң айрынан келдим. Бүгүн келет деген. Бүгүн келет деп атат, келеби келбей билбейм. Мен 2019 төккөмүн акчаны. 620 миң төккөмүн. 8 айда үй аласың деп ошондо Саида деген аял бар экен, ошол эмеде общество отурган. Мына Момунов көчөсүндө билсеңер керек. 8 айда аласың dedi. Хуп дедик, майли. 1 эле жылда бергиледик. График колубузга бердик. Бирок договор орусча камтылып калган экен да. Кооператив деген башынан билип алсак эмне экен? Кооператив деген бул коомдук бирикме. Добровольдук бар. Эч кимди мундайга киргизип болгондой жок да. Ар ким кооперативге мүчө болот мурун келип заявлениясын жазат, келишим түзүлөт, акча пайларын салат, вступительный взнос, пайлар бар да, членский взнос и так далее, и так далее. Вот, ошондон кийин анан кезекке туруп, кезек менен үй алат. Бул нерсени ишке ашырган кайсы жол менен болот? Договор түзүлгөндөн кийин, биздин сайтта личный кабинет бар. Ошол жака кезекке турган
катуу номер менен тиркелет. То есть ал жерде прозрачный. Андан соң акча каражаты бизде только безнал. То есть банк аркылуу только безналичный менен. Кылган себеби эмне? Акча каражаттын чогуу жайы каяка кетти, эмне болду, бүт баары прозрачный болуш үчүн деген максатта жасалган. Биз ушул Кыргыз Республикасынын закону бар, кооператив анан Кыргыз Республикасынын коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө закону бар, ошонун негизинде иштейбиз. 2017 жылы жумушубузду баштаганбыз. Ошондон бери кыскача айтып берсем, азыркы учурга чейин, азыркы учурда бизде 180 мүчөбүз бар. Ошонун 80и туракча менен камсыз болгон. Андан сырткары 11 кишиси уже 11 пайщик өз милдеттерин аткарып кооперативдин алдында недвижимость өздөрүнүн атына өткөрүп алышты ушул убакка чейин. Вот ушул 80 киши үйүндө жашап атышат, 30 киши кезекте турушат. Bizde iki program var. Birincisi доступное жилье программасы, жеткиликтүү турак жай. Ал боюнча кезек менен болот. И анан накопительный программа, экинчиси. Накопительный программа ал толук 31% жок кишилер вступительный взносты берип, андан сырткары пайларына 3 жылдын ичинде чогултушат. Чогулткандан кийин анан кезек менен үйүнө алышат. Вот ушундай кыскача айтсак, азыр эми цифралар менен айтсам, допустим, азыркы биздин анан немаловажный вещь айтып коюш керек. Азыркы учурда биздин баланстагы, то есть турак жайлардын бүт баары кооперативдин балансында турат. Биз бирөөгө каттап, андай мындай жок. Себеп дегенде, анда мындай явный финансовый пирамида болуп калат да. Кооператив деген, допустим, 4 киши акчасын ортого салып, башар кылып, бирөөсүнө үй алды да. Эгер биз 3 кишинин акчасын бирөөгө берип койсок, бул уже явный финансовый пирамида болуп калат. Ошол себептен биз бүт баарынын укугу, особенно ал элек кишилердин, үй ал элек кишилердин укугу корголуш үчүн анын баарын кооперативдин балансына кармап турабыз. Бул Кыргыз Республикасы законуна талап келет, именно биз ушун менен так иштеп келатабыз. Биринчи очередь ошол ал элек кишилердин укугу корголуш үчүн. Себеп дегенде кооперативдин ар бир мүчөсүнүн бир добушу бар. Общий собранияда келип өз позициясын билдирип, өздөрү кооперативди башкарат. Кооперативдин эң высший органы структурасын айтып берсем, бул общий собрание, эң высший управление. Андан соң управление бар, председатель и ревизионный комиссия. Алар айтып атышат да, ушул 2019-дан бери, сиздер 2017 жылдан бери иштеп келесиздер. 2019-дан туруп 3 жыл 8 айда үй болгон деп, анан ушундайлар болуп 3-4 жылдан бери үй албай калгандарга кандай эмне кыласыздар? Биринчиден, биздин договордо эч жеринде жазылган эмес, моунча айда, моунча числодо үй алып беребиз деп. Баары кезек менен болот. Бул нерсе договордо көрсөтүлгөн эмес. Бул 8 ай, 1 жыл деген нерселери ошол кезде пандемияга чейин биз ушул убакта алып берип атканбыз. То есть мы излагали факт. Как есть. Андан соң пандемия болуп калды, эми чогуу жайын айтпасак. Пандемия болду, биз ошол убакта консультация берип аткан жерден баары айтып атканбыз, мына 1 жылдын ичинде алып берип атабыз. Азыркы учурда. Не то что сен 1 жылда аласың. 1 жылдын ичинде азыркы учурда алынып атат. Договор түзсөңөр ушундай болуп калышы мүмкүн, ыктымал деп айтканбыз. Андан соң пандемия болду, билесиңер, 1,5 жылда эч ким иштебеди. Андан соң вот пандемиядан чыккандан кийин консультациялар башталганда биз уже элдер келгенде уже канча убакыт алып бересиңер деген суроо болот да, эң негизги. Мына уже 1,5 жыл болуп атат деп. Ошол кезде резко договор түзүлгөндөрдүн саны кыскарып кетти. Себеп дегенде биздин имущественный фонд бул биринчи кезектен жаңы договорлордун эсебинен болот. Себеп дегенде 31% киргизип берет, имущественный фонд кой. Андан соң алынган үйлөрдөн кайтып келген акчалар ошол эсептен куралат. Андан кийин кезектеги кишилерге алынат. Себеп дегенде кооперативдин принциби эмне? Сен бирөөгө жардам бересиң, анан сага жардам берет. Вот ушул принцип менен иштейт. Кооперативдин эң чоң жетишсиз жери бул кооперативдин собственный каражаты жок. Эгер собственный каражат болсо, бул банк эле болуп калмак да. Банк менен айырман эмне? Банкта бак болот, уверенный болот, но процент жогору и документация сложный. А кооперативде собственный акчасы жок болгон үчүн, элдин каражаты топтолгон үчүн мындай лояльный, жеңил условия бар да. Вот ушундай учурда да кезеги жетип, мисалы 15 кишиге акча бөлүнөт деген экенсиздер, 2018
жылы ошол жок 21 март айында собрание болгон. Ошол кезде 15 кишини биз протоколго киргизгенбиз. В будущем ошол кайтып келип аткан акчадан кезек менен үй алына берсин деп. Муну кылганыбыздын себебин неме мотивирует этилгенбиз. Элдерде ошол 200 киши болсо 250 киши эле ал кезде собранияга чогултуш кыйын болот. Понимаете, кворум сделать. А бизде бир чечим кабыл кылыш үчүн кворум болуш керек. Ал 70% пайщиктер катышып ушул чечим кабыл алып бериш керек. Биз ай сайын чогулта албайбыз. Себеп дегенде кээ бирөө жумушу чыгып келе албайт, кээ бирөө Россияга кетип калды и так далее. Ар түрдүү причиналар менен пайщиктерди чогулткан бара кыйын болуп калат да. Себеп дегенде количество көбөйүп атат. Ансыз биз протокол болбосо жумуш аткара албайбыз да. Биз исполнительный болгон. Ошол протоколдун чечими менен биз иш аткарабыз да. Как есть. Биздин мотивация ушундай болду эле, то что көбүрөөк кишини киргизип коюп, кийинчерээк ар 2 айда собрание кылбай, бир көбүрөөк убакытта собрание кылайык деп ушул максатта киргизгенбиз. Тилекке каршы ошондон кийин кооперативден чыгам деген заявлениялар саны аябай көбөйүп кетти. Ачыгын айтыш керек. Кооперативден тактап кое турган жери кооперативге түшкөн акча вступительный взнос бул кооперативдин содержаниясына жана өнүктүрүүсүнө кетет. Паевый взнос бул үй алганга же болбосо кооперативден мүчөбүз чыгып кетемиз десе кайтарып берген кетиш керек да. Ушул вакытка чейин биз азыр где-то 130 киши чыгып кетти. Ой, 110 канча киши чыгып кетти да. Азыр так санын айта албай атам. Ошолорго ошол кезден бери акчаларын кайтарып берип атабыз. Себеп дегенде бизге жаңы договор түзүлбөсө, биз азыр жаңы мүчө кабыл алганы практически токтоттук да. Алынган үйлөрдүн эсебинен кайтып келип атат, ал акчалар кайра эле заявление түшүп атат. Ошого биз кайтарып берип атабыз. Бүт баары биздин айынан. Мунун баарын текшерсе болот, соответствующий органдар если эме кылса, биз проблеманы бүт баарын банковский выпискалар бергенге дайынбыз. Эмне себептен ошо үй алуу кечинде атат, анткени алар ушул акчасын кайтарып алайын десе, сиздер ошону айтып атпайсызбы, 6%-ын алып калыш керек экен да, негизи кооператив негизи боюнча. Алар айтып атышат да, ошо толук кандуу кайтарып берсин, же болбосо бизге үй алууну мисалы кечинде 2 жыл күтүп ушундай убакыттар болот, эмне себептен созулуп атат? Балким ошол алар кайтарып албайт эле, сиздер тынымсыз үй менен камсызданбай тургандачы. Жолбуз акчанын дайыны бар да, эсеби бар. Бизде печатный машинка же башка жок да. Жаңы договор түзүлбөсө алынган, муну карасаңыздар да, эсептеп көрсөңүздөр, мисалга айтып кетейин. 2 миллион сомго үй алып берди пайщикке, мисал. Андан болгон кайтым 15 000 сом. Огромный диспропорция. То есть чоң акча чыгып кетти, кайтымы аз эле. Ну это математика. Ошол себептен биз азыркы учурда биздин баланста турган недвижимосттун суммасы 131 555 896 сом боп биздин баланстан недвижимость турат. Бул кооперативдеги ошол биздин пайщиктердин акчалары. Ошол нерселерден, ушул суммадан акча кайтып келип атат. Акча бар, акча жок эмес. Силер просто азыр чагылдырганыңар да, кечээ мындан мурдаңкы информациялар бүт бар мындай однобокий кетип атат да. Элдер ойлоп калып атат, булар так акча бербей атат деп ойлоп атышат да. А бул жерде маселенин чоо жайы ошол 6%-ны бизге бергиле деп атат. А это невозможно. Это договорные отношения. Договордо жазылган так, бир эмес 2 жеринде жазылган. Андан сырткары уставда жазылган, закондо жазылган. Кооператив бул благотворительный фонд эмес, муну так түшүнүп алыш керек. Кооператив жумуш жүргүзгөн үчүн кээ бир чыгашалар бар. Бул деген аренда офиса, сотрудниктердин айлык акысы, бухгалтерия, юристы и так далее, чыгымдар бар, налоги. Ошол чыгымдар именно ушул вступительный взностун эсебинен кетет. Понимаете? Договорго кол коюлган, баары так. Они все знали. Мисалы үчүн 17-18 жылдар, 19 жылдар видео чыккан. Азыр мен мисалы үчүн кээ бирөөлөр айтып атат, орусча билбей калдым тигил бул. Бул биринчиден биздин официальный тип. Билесиңер, незнание закона не освобождает от ответственности. Теперь, ал видеолордо мен кыргызчасынан, орусчасынан башка бүт бар түрүндө айтып бергенбиз. Даже 6% жөнүндө, пай жөнүндө, кооператив эмне экен, ну, информация вполне достаточно. Толук. Муну, мисалы үчүн, эч бир пайщик бизде бир күн келип эле сразу договор түзгөн. Такого вообще не было.
келет, бир жолу келет, 2 жолу келет, 3 жолу келет, 4 жолу юрист менен келет, а потом уже заключает договор. Бүт өйдө кыйыштарын көрүп, билип, анан кийин и мондай азыр однобокий информация таратып бүт бар, биякта мошенниктен. Бул туура эмес да. Вот ушундай суроолоруңуздар болсо, жооп берейин. Дагы если бирдемкени унуткан болсом, дополнять этем и последующим. Мүмкүн ошол азыр Ош шаардык полициясында арыз келип түшкөн да. Ал боюнча сиздер сурак бердиңиздерби? Анткени кечээ 28 арыз келип түшкөн деп айтканда сиздер. Жаран айтып атат, бизде алдан калды бүгүнкү күнгө чейин 200 алды. 250 миңден 1,5 миллионго чейин акча каражатыбызды бергенбиз. Бирок үйдөн да, акчадан да куржалап калдык. Ошол алдын эми кандай болот? Сиздер кандай кадам аласыздар? Акчасын кайтарып бересиздерби? Же үй бере турган болсоңуздар канча алып керек? Ошол боюнча да токтосоңуз. Заявление жазса, акчасыны договорду каралгандай убакытта кайтарып алат. Да, мындан талаш жок. Себеп дегенде бизде мындай да, мен мисалы үчүн келип акчамды бер десем бере албайм да. Соответственно, кагаз болуш керек. Заявление түшпөсө мен кимге беришим керек анса? Кантип биз кооперативде? Бизде бизнал. Процедура кандай болот? Заявление жазып келет, реестрге катталат. Андан соң счет ачат. Кезеги келгенде, акчаны берер кез келгенде биз потор беребиз. Биз ушул убакка чейин аз бир сом мындай наличка жүгүрткөн эмеспиз, только бизнал. Ушул сурак боюнча, конечно, бизден келип документтерди көрдү, алды. Органдар өздөрү комментирует этет го, мен буга баа бере албайм азыр. Алдын эми сиздердин кадамыңыздар кандай болот? Биздин кадамдар эми мындай да, давайте мен биздин кадамдар жөнүндө дагы бир экөө айтып кетейин. Биз муну негизи, эми кооператив эмне экенин билебиз да. Элдерге биз 19-жылы ушуну предлагать эткенбиз. Ушул ситуацияны, рано или поздно это будет. Менин бир видео бар, 18-жылы чыккан болуш керек, ал жерде көрсөңүздөр. Мен ал жерде так айткан элем, то что эртели кечтип жаңы пайщиктерди кабыл алуубузду биз токтотушубуз керек. Себеп дегенде куйрук бесконечно өсүп кете албайт да. Эми по-простому айтсак, бир үй алыш үчүн 4 киши керек, 2 үй алыш үчүн 8 и так далее, геометрический прогрессия. Это невозможно, да, бесконечно. Ошол себептен эртели кечтип токтотуш керек. Анан биз жалпы пайщиктер жыйынында предложение киргизгенбиз. Кстати, ал нерсе баары протокол менен бекитилген. Мындай деп предложение кылганбыз. Жанагы биздин пайщиктердин бүт баары үй ала электер, в частности. Кооперативдин уставында, закондо бүт баары бар, добровольный пай деген бар. То есть кезекте турсаң деле өзүңө жараша канча болсо акча сала берсең, дополнительный акча түшөт. Ал имуществого келет, үй ала берет. Очередь пат-пат чыгат да эми. Үй алган, который жашап аткандар болсо, алар бизде членский взнос дагы бар да, үй алгандан кийин 3% керек. Аларды кызыктырыш үчүн, стимулировать этиш үчүн графиктен сырткары 100 000 сом төлөй турган болсо, эгер пайчик, аны биз мындайча айтканда перерасчет кылып, членский взносун кыскартып бергенге ыраазы болуп, чтобы алар эртерээк акчаны алган акчаны кайтарып бергенге деп сунуш киргизсек, общий собрание баарын колдогон. Андан сырткары биз 2021-жылы апрель айларында биздин президент Садыр Нурболович Жапаровго кат жолдогонбуз. Андан сырткары бүт фонддорго барып, бизнес-план, заявкаларды жазып тапшырдык. Но, к сожалению, жооп отрицательный болду. Президенттин аппаратынан бүт профильный ведомстволорго кат кетиптир, Министерство экономики, финансов, государственное частное партнерство, андан сырткары Министерство инвестиций и привлечения инвестиций деп түзүлбөдү эле. Ошолордун баарына барып, сүйлөшүп, консультироваться этип, өзүбүздүн бизнес пландарды түзүп, то что акчаны биз биздин баланстагы нелерибиздин баарын сиздерге залогко коюп берейик. Сиздер ушул залогко жараша кредит бериңиздер, биз аны монча төлөп берелик. Бирок кичине көпүнө условия болсун деп суранып баарына кирип чыктык. Биздеги ал каттардын баары бар. Кызык болсо аны көрсөтүшүбүз мүмкүн. Но, к сожалению, жооп жок. Акыркы үмүтүбүз
биз бизнес план түзүп заявка бердик элек орус кыргыздан телефон буквально могул айдын 1 жума 2 жума болду жооп келди ал жактан отрицательный, к сожалению. Эки жолу бергенбиз. Вот ушинтип биз колдон келген аракеттердин баарын жасадык. Бул биздин аракеттер жөөлүү болсун деп гос органдарга кайрылгандан кийин биздин документация баары так болуш үчүн монтип биз аудиторский проверкаларды заказ берип независимый компаниялардан аудиторский проверкадан өткөнбүз. Ошол мамлекетке барып акча сурап же берип кредитордон акчалардан мурун биз өзүбүздүн платежеспособность и таза так иштеп атканыбызды биринчи очередь көрсөтүшүбүз керек эле да. Ошол себептен ушунун баарын жасатып, документтерди так иликтеп көрсөтүп, ачык, айкын иштеп аракет кылып келип аттык. Бирок, к сожалению, могу бир тараптуу маалыматтар тарагандыктан элдер көпчүлүгү могу жөнөкөй кооператив жөнүндө түшүнбөгөн кишилер сиздер жаран мындай болуп атат да, кечеги ошол 30га жакын чукул жаран чогулду да, ошол жарандар ошол 4 жыл аралыгын айтып атышат да, эми булар кандай ушуларга үйлүү кыласыздарбы же акчасын кайтарып бересиздерби, кандай? Заявление жазса акчасын кайтарып алат. Заявление жазбаса күтө турса үй алат. Акча бар. Канча күтөт ошону? Аны айта албайм кооперативде. Мен ошол эртерээк болсун деп айтып атпайм, азыр ишканамдар кандай болот, жактан акча сурадык, бияктан акча сурадык. Бүт жумуштарды жүргүздүк. Ну, к сожалению, мамлекет, хотя мол законду собственно жазылып турат, государство обязано помогать кооперативам финансово и так далее, содействовать в развитию кооператива. Бирок ал нерселер кагаз жүзүндө эле калып атат и биз жалгыз ушул проблемадан калып атабыз элдердин астында. Вот, көп эле чоң кызматта иштеген кишилер менен жолуктук, сүйлөштүк. Ну, к сожалению, баары эле келип акча маселесине такалып, акча жок болуп атат. Баягы кеткендиңиз эле жанагы пайшкердин саны азайып депчи. Да. Анда жабылып калышы мүмкүнбү кооператив? Жок, кооператив, конечно, жабылбайт, потому что ал жерде дальше улана берет да. Себеп дегенде, смотрите, кооператив могул келишим 15 жылга түзүлгөн да. Бирөө үйгө кирип атса. Ошол аягы бүткүчө существовать болбойт. Кооперативден 2 жол менен эле ликвидировать можно. Бул общее собрание ликвидировать этиши мүмкүн. Эгер единый эмеге келип туруп, чечимге келип, ушундай чечим чыгарып берсе, анда, конечно, приостанавливается и ортодогу баланстагы мен айтып аткан нерселер бүт баары сатылат дагы, ар ким өзүнүн канча акчасыны болсо бөлүп алат. А экинчи жолу бул сот орган. Эгер бир финансовый же башка нарушение болсо, конечно, сот органы жабып коюшу мүмкүн кооператив. Ушунда жалпы сан азыр Кыргызстан боюнча канча пайчык бар? Бишкекте болсо жана башка региондордо барбы? Бизде 4 эмебиз бар, офисибиз бар, кеңсебиз по всей республике. Значит, Бишкек, Ош, Жалал Абад, Карабул. Азыр пайшиктерибиздин жалпы саны 180 киши, ошолордун 80-и кооперативный недвижимостьте жашап атышат, а 100 киши кезекте турушат. И 10 киши уже выкупили свои недвижимости. То есть уже документы на их имя перевели? Да, то есть өздөрүнө алган обязательстволорду аткаргандан соң биз өткөрүп бергенбиз. Азыр бул учурда ушундай